Так, урматтуу жеңелер, бул видеону тартпасам болбойт эле. Себеп дегенде, мынау телевизорду караңыздар. 65-диагоналдагы QLED экран баягы күндүн нуруна, лампочка, люстранын жарыктыгына чагылышпаган. Сериал, кинолорду мындай сонун отуруп, мындай эс алып көрөсүңөр да, мындай чагылышып кыйнабайт сиздерди. Ушул телевизор азыр Кара Кулжадан Талант деген байкебиз бар экен, өткөндө жеңем экөө келип, крупный алып кеткен. Бүгүн мына телевизордун алды, анан мындай кулер. Эми Ошто билесиңер, бизде суулар жакшы эмес, баягы хлор деп коебу, ошондой. Мына ушул кулерди алды, баягы фильтрленген сууларды салып, үйдө чай кайнатып, муздак суу кылып, холодильникке салып отурбайсыздар. Муздак суу, орточо ылымылык суу, кайнак сууну өзү даярдап, өзү кылып турат да, чайник чайлардан бери. Ошол андан кийин эми бул нерсени, мону бизде Ошто көп сыртка чыкпагандар ончо көп мындай маалым бере бербейбиз да мындай. Анан бул баягы Россиядан келгендер үчүн кофени дайым мындай колдонуп жүрүшөт экен да. Эми эртең менен турганда сөзсүз түрдө кофе машинаны, кулерди, телевизорду, анан баягы бул жеңелердин, айымдардын жүрөк оорусу болуп аткан мына фирмада Смег полный наборун алып кетти. Мынау баягы такталары, бычак набору, Тефалы, анан мындай идиш, Вокен фирмасынын идиштердин набору. Ушуларды полностью үйүнө алып барып коюп атат, жаңы үйүндө. Эми эмне дейсиз, бизден келип ушундай соода кылып, складский баада кылып бердик баардыгын полностью. Үйлөрүңүздөрдө эгерде жаңыдан ремонт кылып, жаңы үй алып же болбосо үйүңүздү, бир ашканаңызды жаңылагыңыз келип аткан болсо, биздин Зайнабидинова дүкөнгө келе бериңиздер. Экрандагы WhatsApp номерге жазгыла. Рассрочка десеңиздер рассрочка, накталай төлөм десеңиз, эң арзан баада, эч жерде жок баада кылып берет. Ошол эле учурда эң өзгөчө буюмдар, анча мынча жерде жок буюмдар бизде, кайрадан эле сапаттуу буюмдар, сиздерге көп көп кызмат кыла турган гана буюмдар. Кайрыла бериңиздер, үйүңүздөрдү кооздугунан чыгарып, сапат менен жакшылап жасап беребиз. Жолдошбек Райымбеков, 6 дареги, Эски базар, Зайнабидинова. Келе бергиле.